6200, по-моему, с чем. А, 62, да? Алло, ассаламу алейкум, туугандар. Мобул жерде 62 сотик жери менен өтө сонун үй чыкты. Азыр мына жерде кар, көрдүңүздөрбү? Ошондо дагы келдим үйдү тартканга. Тигини карасаңыздар, жерде узундугу 130 метр экен, 130 метр же 140 метр деди. 64 сотик жери менен мынандай жеке турган, конверт менен салынган үй, конверт менен салынган үй. Свет бар, терезелери пластик. Өтө чоң үй экен, достор, өтө чоң үй. Жерлери өтө чоң. Бул жерде хозпостройкалары бар экен, достор, хозпостройкалары бар экен. Азыр бир көрсөтөйүн сиздерге. Мынандай сарайлары бар экен, карасаңыздар, жыгачтан салынган момундай сарайлар бар экен. Мына сарайлар бар экен. Мына жерде стойло бар экен. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, жети бука байласа боло турган жер бар экен. Шесть коров мы там держали. Атайын. Анан мунун ичинде малкана бар экен. Вот он новый дальше. О, мунанын ичи сонун экен, карасаңыздар, достор. Мынандай бир, эки, үч, төрт, беш, алты, мына жерде жети, сегиз. Материалды караңыздар, достор, материал жылуу экен, ичи өтө жылуу. Терезесине айнек коюп койсо, кар кирбейт экен, шамал кирбейт экен. Мына жерде буудай, арпа чачылып турат бетте. Конечно, өтө жакты. Мына жерде дагы эки бука байласа болот, мына жерде дагы эки бука. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, ошондо 10 бука байлай турган мына жерде бар экен. И мына жерде дагы баягы көрсөткөн мына жерин алдын жаап койсо, дагы алты бука бата турган жер бар экен, достор. Кыскасы, малканага серап экен. Мына аркасында дагы бар экен малкана. Кар 1 метр жаап коюп. Мынанын ичинде дагы малкана бар экен, достор. О, бетте алты баш кенен эле уй батат экен. Мына көрүнбөйт, мындай кылганда көрүнөт, достор. Мына бир, эки, үч, төрт, беш, алты, алты бука дагы бияка батат. Жалпы 30 бука кенен эле кармап кирип байлап койсо болот. 64 сотик жери менен, достор, кенен эле үй. Бул үйдүн кошунасы, биздин жердешибиз үй алган. Наркы бетте үй бар, ошол кошунабыз алган жери. Эми мына эсептесем, 130 метр, 140 метр кенен эле чыгат экен тетиги жерге чейин. Мына даяр кышка отун кесип туруп, отун кылабыз. Мына отундун аркы бетинде биздин жердешибиз алган чөптөр да бар экен, буларга караштуу чөп. Мына үй, үйдү караңыздар, терезелери пластик, өтө чоң үй экен, конверт менен салынган. Бул айылдан төрт адам үйлүү болот, төрт адам үйлүү болот. Эгерде мына үй сатылса, ушул үйдү ким алса, төртүнчү болуп түшөт бул айылга. Азыр үйдүн ичине киребиз, үйдүн ичин тартабыз, достор. Мобул жерде сонун жаңы печка бар экен, жаңы печка экен. Насос давление бар экен, суу кириптир ичине. Мына суу бар, канализация бар, радиатор отопление бар. Мына печнойго насосу бар экен, достор, сбросу менен кошо. Вот кухня бар экен, мынакей үйдө кухня ошол. Анан мындай спальня бар экен, достор. Жакшы, мынандай спальнясы бар экен, кирип жашай турган үй экен. Чоң мынандай залы бар экен, достор, обойлору менен, натяжной потолоктор жасалган. Спальный дагы бир комната бар экен, достор, спальный. Мындай айтканда, мына жерде дагы бир спальный. Ошондо бир, эки спальный, зал. И мына жерде дагы үчүнчү спальныйсы менен, ичинде ремонту менен, мынакей пластиковый потолоктор менен жасаптыр. Достор, көрүңүздөр, балким, сиздерге жагат. Коридору бар экен, ванный комнаталары бар экен. Достор, мага бул үй жакты. Натяжной потолок, залда стенкалары менен сонун үй экен, мага жакты, кирип жашаса болот. Эми мына жерде карасаңыздар, кухонный зона, мына ванный комната, мына ванный комната экен да. Мына труба отводдор бар, канализация, мына канализация турат. Четке ванна койсо болот экен. Мына туалети бар ичинде. Мына жерде кухонный зона кылып коюптур, өтө сонун, мага жакты. Проект менен салынган экен. Терезелери пластик, мынакей, достор, пластик. Кухонный зона өтө жакты мага. Достор, келгиле, достор, көргүлө, мына ушул үйдү алгыла, уткузбайт ким алса дагы. 64 сотик жери менен, өтө чоң чеке жерде жайлашкан. Кошунасы уже биздин кыргызстандык жердешибиз үйдү алган, сразу кошуна болуп каласыздар. Мунун ичинде баня бар экен, үйдүн чекесиндеги, өтө ыңгайлуу. Мынакей баня. Охо, мына жерде печь бар экен, баня бар экен, достор, даяр экен. Могул жерде отункана экен, отункана. Карасаңыздар, отунду жыйнап коюп, үстүндө мынандай эмеси бар экен, тамбашы бар экен, мындай жыгачтар бар экен, топтоп коюптур. Достор, көрүңүздөр, мага жакты, мен алат элем, мен алат элем. Достор, үйдүн кире бериши мынандай пластик эшик бар экен, пластик, мынандай пластик эшик бар экен. Кенен тала, мына тала, мал балчелек, мал балчелек, кенен тала. Биягы тала мынандай кеткен да, биягы токой. Мына кошуна, биздин кыргызстандык досубуз алды. Онан сарайлар ошол балага караштуу. Өткөндөгү ичинде немеси бар экен, ошолор бүт. Ошол үйдүн кошунасы кыргызстандык биздин жердешибиз, кошуна болду буга. Достор, келгиле, мына ушул үйдү алгыла, достор, биригишип, достошуп, могу жерде мекендешибиз менен жашагыла.